Азиза Аманова өзү орусча окуп, достору менен орусча сүйлөшкөндүктөн кыргыз тилинде анчейин деле эркин сүйлөй албайт. Мындан улам ал бул кемчилигин жоюу үчүн дал ушундай кароо сынактарга дайыма катышканга аракет кылганын айтат. Бүгүн дагы бул акыл таймашка ал Ысык Көл облусуна караштуу Балыкчы шаарынан биринчиликти багындыруу үчүн келди. Я приехала из города Балыкчы, школа Толстой. Бул сынакка катышуума эжем түрткү болду. Өзүм да акыл таймаштарга катышканды жактырам. Өзүм кыргыз тилин жакшы сүйлөй албайм, ошондуктан бир аз кыйналышым мүмкүн, бирок жеңишке жетүүгө болгон аракетимди жумшайм. Ал эми 3-класстын окуучусу Дастан Нарын районуна караштуу Оттук айылынан келген. Кичинекей каармандын айтымында алар кандай китептерди окуганга абдан кызыгат. Дастан үчүн бул сынактын өткөрүлүшү мыкты мүмкүнчүлүк. Анткени ал көптөн бери ноутбук алууну самап келген. Жана бүгүн ал бул акыл таймашта баш байгеге коюлган ноутбук утуп алууну максат кылууда. Мен деген бул байгелерине кызыктым. Байкен көптөн бери ноутбукка жетпей жүргөн. Ошондуктан ноутбукка кызыгып ноутбукту алайын дедим. Мен Нарын облусунан келгем. Ал жерде менин балым бул Кудай буйруса 40 бал болуптур. Ошондо 5ке келип калдым. Китеп окууга өндөгөн сынак балдарды колдоо жылына карата уюштурулду. Алгач аймактарда биринчиликти багындырып, жогорку деңгээлдеги упайларды топтогон соң балдар өлкөнүн борборуна республикалык таймашта Баластан журналы тарабынан түзүлгөн суроолорго жазуу түрүндө жооп беришти. Бул жылы, бул окуу жылы 2019-2020 окуу жылы Баластан кубогу 2020 деген билим таймашын өткөрдү. Буга чейин аймактардан биз ошо финалга окуучуларды тандап чакан сынак болуп келди. Эми бүгүн Бишкекте Касым Албайлов атындагы китепканада 120 бала финалга чыгып, бүгүн финал ойнотулуп жатат. Бул таймаштын негизги максаты балдарды жана ата-энелерди китеп окуу маданиятына кызыктыруу жана китеп окуу маданиятын аларга үйрөтүү, калыптандырууда чогуу жардам берүү. Жыйынтыгында суроолорго так жана туура жооп берген окуучулар 1, 2 жана 3 орундарга ээ болушту. Жеңүүчүлөр Баластан кубогу, ноутбук, велосипед жана башка ушул сыяктуу байгелер менен сыйланышты. Жогорудагыдай акыл таймаштарды алдыда өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүп туруу пландалууда. Алина Бактыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.